Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз 12 январь Медет акенин жанына келдик. Медет аке бир жакшы атты сиздерге көргөзүп берем деп, атайын чакыруу боюнча мынакей келип тартып отурабыз. Ассалому алейкум. Алейкум. Таксыр, кандайсыз, жакшысызбы? Иштериңиз болуп атабы? Аллага шүгүр. Бүгүнкү чыгарылышта бир атты чыгарам деп атасыз. Ооба. Бир ат чыгарасыз. Бул кандай ат? Мүнөздөмөсүн айтыңыз. Менин билишим боюнча, бул ат чыккан а? Ооба, чыкканы. Ушул айылдан эле чыккан а? Ооба, бул атты бала чыгарган экен, мен алып койдум, бирок табакелге кылып алгам. Сиз качан алгансыз? Бир ай болуп калды окшойт же бир ай боло элекпи? Бир ай боло элек, 2-3 неделя болуп калды, алдым. Атты просто мен жактырып алганым себеби, булар улак булакка чабыл элек экен эле. Ошол жак. Табакелге алдым. Анан атты улакка салып көрдүм, ат жакшы чыкты. Жакшы чыктыбы? Анан эмнеден поворот менен баш элпектиги киргенде өзүнүн оңдогону бир аябай жакшы чыкты да. Анан ошону элге тартуу кылайын атам. Аягы жеңил, кара байыр жылкы да бул. Бул өзү негизи кара байырбы? Бул кара байыр. Кыргыздын кара байыр жылкыларынан, өзү местный жылкылардан. Мынакей, достор, бою канча чыгат ушул аттын? Сиз Боюбу 1,60тан бийик. 1,60тан бийик. 65ке чамал. Мынакей, туугандар, аттын сыны өзү негизи жакшы а, сыны жакшы. Сыны, анан кийин бул аттын өзгөчөлүгүчү? Өзгөчөлүгү эмнеде? Жаш бала дагы жетелеп сугара берет да. Ушундай нерсе жакты магачы. Анан мага деген көбү ушундай кол бала эмне, ушундай сынак ат болсо, балдарым деле, аялым да карайм дегендер көп чыгат да. Анан ошого мен улакка чабып көрдүм. Тезлиги аябай сонун. Поворотторучу ордундачы, топточу. Баргандары, чуркагандары аябай жеңил чыкты. Азыр ушул жерден бир өнөрүн көрөбүзбү а? Макул, бир Көргөзөлү, а? Көргөзүп, бир чабып көргөзгөн. Андан кийин баасын айтасыз же сырбы? Баасын айтам. Айтасыз э? Айтам. Баасын. Айтыңыз туура туура. Баасын негизи мен 220 чыгарышкан булар. Мен арзаныраак алдым алдан. 200 миңге койдум. 200 миңге койдуңуз? 2,5 миңге. Жакшы. Атты кана, чаба берчи. Аттын арышы жакшыбы дейм а? Арышы, тездиги жана. Тездиги. Дагы бир чаба бер а. Анан мына Кой бер. Жоондугун кара, жоондугун. Мынакей, туугандар, охо. Жоондугу, аттын мүчөсү. Оозунун жумшактыгы. Бирок жашы боюнча бул 4 жашар, жаңасы. Жаңасыбы? Жазга 2 ай. Тишин көрөйүнчү. Кеп, токтот. Мынакей, туугандар, аттын баскан басыгы, аттын турган турпаты ушул. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Ахиллес, Ахиллес, Ахиллес. Ахиллес, Ахиллестин тишин көрүп коелу. Мына азуусу эмне кылган? Үстү сай элек азуучу. Үстүн сай элек. Ошондо азыр жаңасыбы? Азыр жаңасы. Азыр жаңасы. Азыр үстү сай элек да. Анан эмне, жазга чыгып эки несин тактап бүтөт да, кудай кааласа. 200 миңге коюпсуз да э? 200 миңге койдум. Кеми болот. Азыр сөзсүз да, нерсеси жок. Мындай уят болбой турган атты деп ойлойсузбу ушуну? Ооба. Бирөөгө сатып алып, мындай тааныштар алса дагы дегендейчи. Конечно. Мынакей, достор, караңыздар. Пейли дагы жакшы. Пейли жакшы бекен? Пейли, үйдө тургандыгы. Мындай. Энчи кылып мингенге, ал жак бу жак мингенге жакшы нерсе да. Жаман пейлин байкадыңыз, байкабадыңызбы? Жок, жаман пейлин байкабадым. Андай жок а, токтошу. Үйдө гана ошентип ойноп баспаса, а так үйдө нокто менен эле арыкка сугарат, сугарып атты. Жүгөн салыштын кереги жок. Жок, жүгөнсүз эле. Нокто менен эле. Мынакей, достор. Нокто менен салганда ушундай бир прострат болуп калат. Жана бул жакшы. Канча жем деп атасыз жемди? 3 килограмм арык эле жеп атат. Себеби сууту минеп атпайбыз муну. Улак алып барып келипсиз да а? Ооба, улакка салып келип. О, такасына жооштугучу, аке? Жооштук, аябай жоош. Жоош, мына жериңиз кичине ылай болуп калды. Чачырап кетти. Чачырап кетти. Такасы жоош экен анда а, такага турушу. Жоош жана. Эми будан жанагындай үйүргө коюп Конечно, тукум алса болот. Тукум ала турган а? Ага дагы алса болот. Ахиллеске түспөлдөшөт экен бул дагы. Беш бешке да үйрөтүп алса. Поворотторун көргөзүп койчу. Мынакей, туугандар, аттын бурулуштарын, оңго солго а, беш бешке үйрөтө турган экен а? Беш бешке үйрөтүп алса, бул жакшы нерсе. Ошо Ахиллес койдук да. Мынакей, туугандар. Эми бизде деген анча атты жаткырышпайт да. Ортого жаткырып үйрөтүп алса. Жакшы ат. Баягындай Бирок түтүштүрүп а? нерсе, аягы аябай тез бирокчу. Тез экен, Жеңил тез чуркайт, экен. бирок андай болгону. Мынакей, аттын баскан басыгын ушундай капталдап турганда бир көргөзүп коелу, туугандар. Аттын ден соолугу тазабы? Ден соолугуна жооп бересизби? Ден соолугуна жооп беребиз эми. 2 жума болсо, 2 жумада 2-3 ден соолугу 3 жума болуп калды. Ооба. Ден соолугу жакшы экен? Жакшы аябай. Аябай жакшы. Иштери жакшы. Мынакей, туугандар, доллар менен эсептеп көргөндө 2,5 миң доллар. 2,5 миң сом орто эсеп менен, а ага дагы жетпей калат экен. Мынакей, достор, көрүңүздөр, ат жаккан болсо, Медет сайыпкердин номерин мен алдыга жазып өтөм. Ошол номер менен чалып, байланышып сурасаңыздар болот. Мынакей, аттын мен баарын силерге тартып көргөзүп коеюн. Таза кара байыр Ахиллес деген атты, мынакей, жаңасы силерге көргөзүп бердик. Эгерде жаккан болсо, чалыңыздар, байланышыңыздар, сураңыздар. Кандай сөздөрүңүз бар, таксыр? Эми бул атты алган адам почти даяр да. Даяр. Тукумдан өстүрүп, убакыт кармабайт. Ушул жактары жакшы. Дагы өзгөчөлүгү, Замир, мына хадиске топ келет да. Хадиске топ келет дейсизби? Арканын куту ак, алдыңкы куту ак, анан кашкасы узунан түшкөн. Ошону бул карагер болуп эсептелеби же тоорубу? Жок, карагер болот. Карагер болот, а? Карагер болот. Мынакей, туугандар, ошентип бүгүнкү чыгарылышта кара байыр Медет заяпкердин Ахиллесин силерге тартып көргөзүп бердик. Жаккандар чалаңыздар. Бул жакшы атты алып калсаңыздар, жаңылышпайсыздар деп ойлойм. Ошентип бүгүнкү көргөзүүнүн соңуна чыгарайлык, таксыр, анда. Ушул бир атты чакырдым сени. Рахмат. Мынакей, саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө, туугандар.